Салам, майке. Баасы канча болот окончательно? 200 болушу. Болушу 200 болот. Лабо унаасы. Жарнама KG каналы. Ютубта. Кийинки унаа. Портер 1 унаасы. Жылы 2001 жылкы, объем 2.5, баасы. Баасы канча деп атасыздар? 450 деп атыптыр. Болушу канча болуп калат? Сүйлөшсө болот экен. Телефон номери 0775 05 02 84. 0, бул Россиянын номери окшойт да? Плюс 799 плюс 7 менен 999 980 04 54 экен. WhatsApp номери экен. Салам алейкум. Валейкум. Биздики Жарнама KG каналы. Жүрүшү жакшы жүрөт да. Каякта жүргөн портер? Беловскте жүргөн. Беловскте жүргөн. Моторунда гарантия бар дейт. Биз кийинки унааны тартайлы. Кийинки унаа портер 2 унаасы. Артында тартып коеюн. Кийинки унаа портер 2 унаасы. Жылы 2010 жылкы, коробка механика, баасы договорная, телефон номери 0557 48 46 00. Салам алейкум, байке. Машинанын баасы канча болот окончательно? 700 миң болот окончательно. Сүйлөшсө болот да? Да. Портер каякта жүргөн? Алынып ушул жерге келген күзүндө, минилбеди вообще. Күздө келген боюнча экен Бишкекке. Миниле эле экен. Күздө келген боюнча. 5-6 ай болуп калыптыр келгенине, ошо боюнча миниле элек дейт. Кийинки унаа ак түстөгү портер 2 унаасы. Телефон номери мына ушул номерде 0 222 12 19 24. Салам алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча деп атасыздар? 7300. 7300. Жылы канча жылкы? 2011. Жылы 2011. Интеркулер. Интеркулер. Пробег канча? 167 миң километр жүрүптүр. Дерево, салон дерево. Салондо дерево. Биз YouTube'га тартабыз да. Неге? Ошо элдер кызыгып көргөндөр ошого калат да. Жок, сизди тартпадык. Кузов рама бүтүн бардыгы родной. Жылы канча дедиңиз? Краска, краска. Краскалар бүт баары родной экен да? 2011. 2011, э? Дөңгөлөктөр кышкы. Кийинки унаа портер 1 унаасы. Жок, азыр прямо эмес. Кийинирээк киргизебиз. Баасы азырбай калып турабыз, ээсинен сурайбыз. Телефон номери 0705 00 11 14 дейт. 2003 жылкы, пробег 258 миң километр жүргөн, объем 2.6, расход 10 дейт. Ээси жок экен, а? Баасы жазылып атыр. Ошол номерине чалып сурасаңыздар болот. Кийинки самосвал экен бул портер 1 унаасы. Жылы 97 жылкы, объем 2.5, баасы договорныйда, телефон номери 0700 менен 43 41 91. Көтөрүп төгөт экен өзү. Борттору серебристый түстөгү краска менен краскаланган. Портер сиздики байке? Жок. Биз бул жактагы дагы унааларды тартып кете берели эки жакта. Бул жерде Nissan унаасы турат. Пробег 186 миң километр жүргөн, жылы 94 жылкы, объем 2, бензин, баасы 4800 доллар, телефон номери 0706 47 42 30. Ички салондор велюр. Дөңгөлөктөр кышкы. Кийинки унаа Портер 1 унаасы, ак түстө, үстүндө мына ушундай каркас болуп жабылат экен. Дөңгөлөктөр кышкы. Салам алейкум. Машина сиздердикиби? Баасы канча болот окончательно? 490 миң деп атат, 450 бересиң. 450гө берет экен. 450 миң сомго. Телефон номери 0778 11 33 49. Не дейсиз? Пробег 323 миң километр жүргөн. 2002 жылкы, объем 2.6. Ички салондор кожаный салон. Портер Бишкекте жүргөнбү? Сомго жазып койдум. Оны ham Nurlan akam kuldiradi. Портер каякта жүргөн? Бишкекте жүргөн. Чүйдө. Айтып атпайбы? Эч жери краскалган эмес, болгон эле алып келиптир. Кийинки унаа Портер 1 унаасы. Жылы 2001 жылкы, пробег оригинал, коробка механика, объем 2.6, расход 8.10. Телефон номери 0551 16 16 05 0777 16 16. Мына жерде 09 дейби, 09 окшойт. Кийинки унаадагы Портер 1 унаасы. 2003 жылкы, пробег 313 миң километр жүргөн, объем 2.7, баасы 7200 доллар экен, телефон номери 0709 53 89 74. Салам алейкум, байке. Машинанын баасы канча болот окончательно? 600. 600 миң сом болот экен. Портер каякта жүргөн? Бишкекте эле жүрүптүр.